Сооронбай Жээнбеков 2017 жылы 15 октябрда өткен шайлоодо калктын добушунун 54% алып өлкө башчылыкка келген. Бирок чынына келгенде анын жеңишке жетүүсүнө ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаевдин сүрөөсү жана административдик ресурстун күчү себеп болгону баарын эле белгилүү. Негизги атандаш болгон Бабановго салыштырганда калк арасында анын рейтинги 3%дан ашпай турган. Жээнбеков 2010 жылдан 15ке чейин Ош облусунун аты жыты билинбеген губернатору болгон. Президенттик шайлоонун мөөнөтү жакындаган сайын Атамбаев Жээнбековду мураскери катары көрүп, кызматтан кызматка көтөрө баштайт. Маселен, 2015 жылы мамлекеттик кадр кызматынын жетекчиси, 2016 жылы президенттик аппаратынын жетекчисинин биринчи орун басары, 2016 жылдан 2017 жылдын 21 августуна чейин өкмөттү жетектеген. Кудайым буйруп 2017 жылы президенттикке келген Жээнбеков аны бийликке алып келген жакын досу Атамбаев менен мамилеси бат эле бузулуп, ортосун карамышы каралаган. Ал эми 2019 жылдын 27 июнунда башкы прокуратура чыгарып берген тыянакты негиз кылып, Жогорку кеңеш Алмазбек Атамбаевди экс-президент макамынан ажыраткан. Добуш берүүдө депутаттардын 103-ü макулдугун берген. Сооронбай да мунун баарын билет да, өзүн айтып берген. 7 августтагы Кой-Таш окуясынан кийин Алмазбек Атамбаев Крим төбөл Азиз Батукаевди 2013 жылы түрмөдөн мыйзамсыз чыгарган деген айып коюлуп, 11 жылга кесилди. 2017 жылы ордун баскан досу Сооронбай Жээнбеков аны 11 жылга түрмөгө тыкты. Мындан 1 жыл мурун Садыр Жапаров ырайын сурап президент Сооронбай Жээнбековго кайрылган. Анын жактоочусу Шарабиден Токтосуновдун айтымында Садыр Жапаров туугандарынын өтүнүчү менен ырайын сураган. Ал 16 октябрда кайрылуу жолдоп эч күнөөсү жоктугун, ата-энесин, уулун жоготконун айтып бошотууну суранган. Бирок бийлик тараптан эч кандай жооп болгон эмес. Ал эми 4 октябрдагы парламенттик шайлоонун баштапкы жыйынтыгына нааразылык жаралып, 5 октябрда митингдер башталды. Өлкөбүздө тополоң орун алды. Нааразылык акцияларына чыккан жарандарга бийлик тараптан күч колдонулуп, бир адам каза болуп, 1000ден ашык адам ар түрдүү жарааттарды алган. Сооронбай Жээнбеков отставкага кетти. Элдин талабы колдоосу менен өкмөттүн башына жана президенттин милдетин аткаруучу болуп Садыр Жапаров келди. Таш менен урганды аш менен ур демекчи Садыр Жапаров айкөлдүгүн көрсөтүп, биринчи буйругу менен Сооронбай Жээнбековдун экс-президент макамын жана тийиштүү артыкчылыктарын камсыздап берди. Ошондой эле жалпыга маалымдоо каражаттарына берген маегинде Садыр Жапаров эч кандай саясий куугунтуктоолор болбой тургандыгын бир канча жолу эскертти. Куугунтук боюнча бул эле эмес, мурдакы кийинки болобу саясий куугунтук болбойт. Мен муну сөз берип кете алам, анткени мен өзүм 8 жылдан бери саясий куугунтукта жүргөн адаммын. Бир эмес 2 жолу камалып чыктым. Үй бүлөм, бала чакам, бир туугандарым запкы жеди саясий куугунтуктан. Ошондуктан мен саясий куугунтук эмне экенин жакшы билем. Саясий куугунтук болбойт.